Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, кыргыз жигиттери сиздерге Москва Казакстан каттамында арзан баадагы, салону жумшак, телевизор, вайфайы бар автоунааларды сунуштайт. Тажрыйбалуу айдоочулар сиздерге жакшы шарт түзүүгө, ар кандай кырдаалда жардам берүүгө даяр. Эскертүү: унаанын салонун толтурсаңыз, сиз акысыз барып келесиз. Жолуңуз шыдыр болсун! Сүйүү улут тандабайт. Баткендик жигит Эмирлан өзбекстандык Шахсанамды кыргыз элине келин кылып алып келди. Баткен районунун Боз Адыр айылынан 22 жаштагы тургуну Эмирлан Байышбек уулу 23 жаштагы өзбек кызы Шахсанам Юсуповага баш кошту. Эмирландын айтымында, жубай экөөнүн максаты бекем үй бүлө куруу. Экөө кыз жигит катары 3 жыл Москвада сүйлөшүп жүрүшкөн. Эми ата энелердин батасын алып баш кошушту. Мен 5 жылдан бери Россияда эмгектенип келем. Ошол жактан өзбек кызы Шахсанам менен таанышып калдым. 3 жыл бири-бирибизди жакындан таанып, билим алдык. Шахсанамдын мүнөзү, мамилеси жакты. Улут эмес, эң негизгиси сүйүү, бекем үй бүлө. Мен өз мекениме келишим керек болуп, Шахсанамды да ала келдим. Туугандарым кубанычты, ата-энелерибиз да каршы болгон жок, деди ал. Өзбекстандын Андижан областында чоңоюп, Баткенге келип